Tarmaktık CTO marketing İslam dininde aram emes. Al alımdardın bir bölümünün başında tüşünügünde aram. Dalaşılı sebepten dünyalık praçkada İslami ülkelerde köpçülük bölümünde tarmaktık marketing aram deyip dağılgan emes. Tarmaktık marketingtin adal jana aram türü var deyip ikiye bölüşkün. Birok emni gedir bizden Kırgızstan'ın alımdarı bu aram degen fatva çıkarıştı. Bu mesele boyunca Kur'an'da tarmaktık marketing aram deyip yazılgan emes. Demek bu boyunca alımlar izlediği cüzü atkanda alar adaşı mümkün öyle. Daha hoş ol görünüş oldu. Bir uakta çaç boyaktor bu aram deyip dağılgan. Birok çaç boyaktorun canlı türlerini izlediği oturup çaç boyaktorun aram emes türü de var iken degen öküm çağırılgan. Bir uakta kofi aram degen öküm çağırılgan. Бирок аны изилдеп отуруп, далилдеп отурушуп, акыры кофе арам эмес экен деген фатва чыккан. Тармактык маркетингде да мен өзүм ошондой көрүнүш болмокчу. Бир убакта чувага жарамдык менен жолугушуп, анын айткан сөзүнүн арам деген сөзүнүн ката экендигин далилдеп көрсөтүп бергенде, анын сөзүнө таянсак, анда бизнестердин баары арам болуп калганын көрсөтүп бергенде, биздин ислам экономикасы илимибиз жаш илим, андыктан ал адашы мүмкүн. Дал ушул себептен сервер ошогон адистер биз менен улам улам бир жолу эмес көп жолу талашыш керек. Дал ошондо бир чындык жаралат. Мен комиссия чогултуп берем деп айткан. Тилекке каршы өмүрү кыска болуп калды. Дал ошол себептен Мыкты Арсланбек да бул темада биздин Кыргызстанда күчтүү билген адис жок. Андыктан алар адашышы мүмкүн деген маанайда айтып кеткен. Бир убага келет мен ойлойм биздин алымдар дагы диалогко даяр болот жана биз ошон адистер менен талашып отуруп бир чындыкты издеген аракет кылышат. Азырынча аларды угайын бир көрөйүн адистер менен сүйлөшүп көрөйүн деген эч кандай каалоо жок. Бир убага келет алардагы чындыкты издегени аракет кылышаттыр. Ага чейин бул талаш маселе. Бирок дүйнөлүк практикада ислам өлкөлөрдө бул арам деп табылган эмес. Бир бөлүгүндө гана, бир бөлүгүндө мунун адал жана арам түрү бар деп өкүм чыгарылган. Мен буга кошулам, чындап эле арам жана адал түрү бар. Аны аймалай билүү керек.